Буга чейин Ош шаарына келген туристтерди жана конокторду тейлеген беш жылдыздуу мейманкана жок эле. Эми беш жылдыздуу мейманкананын талаптарына жооп берген «Жаннат Ресорт» мейманканасы бүгүн расмий ачылып жатат. Мамазаиров Бозуман Эркиновичти, ошондой эле бул жака чакырылган коноктордун баардыгы тийиштүү. 120 адамга ылайыкташтырылган «Жаннат Ресорт» мейманканасынын жалпы аянты 5000 квадрат метр. Беш жылдыздуу мейманкананын талаптарына жооп берген жыйын залдар акыркы үлгүдөгү технологиялар менен жабдылган. Бишкекте болсо бизде «Жаннат Реженси» жана «Жаннат Резорт», эки беш жылдыздуу мейманканабыз бар. 96 номерден жана 85 номерден турат. «Жаннат» Ошто болсо биринчи жолу, ошолордун негизинде Ошто биринчи жолу беш жылдыздуу «Жаннат» деп өзүбүздүн мейманканабызды бүгүн ачылыш аземи болуп атат. Вы знаете, да, Ивановна? Мейманкана үч кабаттан турат. Биринчи кабатта жыйындар залы, 116 адамга ылайыкташтырылган 12 бөлмө бар. Жалпысынан 56 бөлмө болсо, алар үч категориядан турат. Экинчи этажда 44 номер, үчүнчү этажда крыша болот. Крышабыз ачык асманда, аны кийинчерээк көрсөңүздөр болот, как раз салют атабыз кечинде. Бул комплекстин ичинде банкетный залыбыз азыр курулуп атат, ноябрь, октябрдын аягында бүтүрөбүз. Ал 300 кишилик банкетный зал. Ар жагында банный комплекс бар, ачык бассейни менен. Мындан сырткары ачык бассейн, фин саунасы, түрк хаммамы, скандинавия жана орус банясы, джакузилер бар. Баня комплекстери жана салондор жыл бою иштеп, жалпысынан мейманкана курулушуна 5 миллион АКШ доллары керектелген.